Салам алейкум, достор! Бүгүн сиздерге К5 автоунаасын тартып көргөзөбүз. Краскасында сүрөттөрүн бүт текшерген видеолор бар, керек болсо WhatsAppтан жазсаңыздар, жиберебиз, достор. Башында эле ушуну айта кетели. Анан бир крыласы, арткы эки крыласы жука шпаклевка менен краска болгон, достор. Калган бүт баардыгы родной, өзүнүкү, алмашкан деталдары жок. Өзүңүздөр көрүп тургандай, К5 автоунаасы, акула морда деп коет. 2019-жылкы эки объемдогу бензин автоунаабыз, достор. Эгер кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Бисмилля деп ичинен баштасак, бесключевой доступ, повороттору менен. Так, 2019, өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта айнектери электро көтөргүчтө, сиденьясы ушундай электронный, достор. Бисмилля деп бул жактан көрсөңүздөр, полоса контроль ушундай болгон, бүт баардыгы бар, достор. Так, мультируль. Пробег болсо 125 000 пробег. Так, бул жакта обдув сиденья иштеп атат, достор, экөө тең. Күйгүзүп койгон болчумун, өчүрүп койдум. Азыр подогрев иштейт үч режимде, достор. Ушундай автохолд, видеону ушул жактан өчүрүп койсоңуздар болот. Так, бул жагында ушундай крышкасы менен, достор. Такси эмес автоунаабыз. Мотор коробкасын текшерсек, зыңк, достор, эч кандай дефект жок. Задний вид камера бар. Дагы эмнесин айтайын, достор? Хайпас күзгү, видеорегистратор эки тарапта тең бар, артыда, алдыда. Бул жака очкиңиздерди салып коесуздар, бүт баары иштейт, достор. Так, айрылган, тытылган жерлери жок. Ушундай болгон автоунаа, достор. Так, арт жагында немеси жок, достор, подогрев дагы жок, обдув да жок. Ушул жак менен артка өтүп кетсеңиздер болот. Бул жагында дагы иштеп турат, достор, сонун болуп. Жаап коелу. Урулган жерлери жок, достор, баягындай кыркылып мыркылып жасалып дегендей. Насосу жайында турат, казан жагы таптаза, достор. Запаскасы жок, Кореяда өзүңүздөр билгендей, ушундай запаска жок. Задний вид камерасы турат, стоптору бүтүн, сынган жерлери жок. Болгону ушундай кичине кичине царапиналары бар, достор, ошону эске алып коюңуздар. Ушундай болгон автоунаабыз, достор, айрылган, тытылган жерлери жок. Бесключевой доступ бул жагында да бар. Так, өтө мындай царапина болуп кеткен жерлери жок, достор, бүт баардыгы сонун болуп турат. Автоунаабыз иштеп, ушундай болгон автоунаа. Эгер кызыккандар болсо, кайрылыңыздар, достор. Дөңгөлөктөрүн жаңы деп койсок да болот, достор. Ачпай калыптырмын, ачып сиздерге. Дөңгөлөктөрү дагы сонун, дискалары дагы сонун болуп турат, достор. Царапина деп могуларды айтып атам, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, ушундай царапиналары бар, лактары бир аз көчүп калган да, ошондой жерлери бар. Так, өзүнүкү өз бойдон турат, буралган эмес, достор. Заводской герметиктери дагы сонун болуп турат, ушундай болуп, гүл сыяктуу болуп, достор. Бензин автоунаа, достор. Үнү да угулбайт. Так, мынакей, достор, объем 1999 деп турат, эки объем. Ушундай акула морда автоунаабыз. Кызыккандар болсо, кайрылыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук.